Кооптуу оору башка аймактар менен бирге Ысык Көл районунда да көп түйшүк жаратты. Аймактык оорукананын абалы пандемияга туруштук бере алган жок. Мындан улам жайдын аптаптуу күндөрүндө бейтаптар башка жайга жайгаштырылган. Саналуу дарыгер ондогон оорулуу адамдын өмүрү үчүн оор шартта жан үрөп эмге көтөштү. Буга чейин вообще ал жакта невозможно болчу. Жамгыр жааса ичине суу кирип кетчи. Отопление. Эми отопление бар, бирок эмени помещенияны жылыта албайт. Ошондой состояниеде болчу. Ал жерде места жетишпей калгандыктан анан кийин биз бул жакта алтын балалык деген ушул санаторийди алып, ушул жактан шаардык кеңешим этип алып беришти. 8-июнда киргенбиз алтын балалыкка. Кыйын күндөр иши кылып артта калды. 90 больной болду 3 күндө. Эми буюрса артта калды ойлойм. Өзүбүздүн больницабыз даяр болгондо ушактан эле бүтмөк ушунун баары. Кооптуу оору бейтапкананы жаңылоо зарылчылыгын көрсөттү. 35 жылдан бери оңдолбой келген эски имарат бир айдын ичинде толугу менен өзгөрдү. Аймактык оорукананын жугуштуу оорулар боюнча бөлүмү 100 жакын орунга ээ. Бул больницада 16 640 000 сом каралган. Толугу менен подрядчик акчасы которулуп берилген. Бүгүнкү күндө өзүңүздөр көрүп аткандай благоустройствосун жасап бүтүп калдык. 2-3 күндүн ичинде толугу менен тапшырып берүүгө даяр болуп калат. Сапаттары абдан жакшы болуп атат. Сапаттуу баардык өзүнүн технологиясына жараша болгон мүмкүнчүлүктү колдонуп тапшырып беребиз. Азыркы замандын талабына жараша эле жакшы сапаттуу материалдар колдонулуп атат. Ар бир комнатага ошо индивидуальный өзүнчө көңүл бурулуп, тендердин талаптарынан дагы жакшыраак аткарып атат окшойбуз буюрса. Тендер баягы бул бир жыл мурун өткөн тендер да. Анда баягы оору суркоо жок, таза турган убакыт болчу. Андан кийин азыркы мына быйылкы шарттын баарын эске алып тендерден да жакшыраак кылып атабыз буюрса. Учурда капиталдык оңдоонун соңку жумуштары аткарылууда. Иш жыйынтыкталгандан кийин ооруканага баардык керектүү жабдуулар алып келинет. Райондун эли аябай ыраазы болуп атат. Эми жакшы жерден жакшы дарыларды алганга. Бир гана аймактык оорукананын негизги маселеси азыр кадр маселеси болуп атат. Аймактык ооруканага жаңы келип аткан жаш кадрларга ушу оорукананын тегерегинен жатакана берүүгө даярданып жатат. Жаңыланган оорукана 11 сентябрда ачылары күтүлүп жатат. Калыгул Асанбаев, Азамат Жапаков, Ала Тоо 24, Ысык Көл облусу.